күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы саламатсыздарбы. Сутка ичинде дагы 421 адамдан коронавирус аныкталды. Ботаникалык бактын 3000 чарчы метри өрттөнүп кетти. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Хиджам аркылуу коронавирустан келип чыккан вирустук пневмонияны дарылоого болобу? 5 айдан бери ооруга туруштук берген дарыгерлердин шайы оодо, кошумча ак халатчандарды катарга тартуу зарылдыгы күч. Коомчулук коронавирус менен алышып дарыга каражат таппай турганда жогорку кеңештин июнь айындагы чыгымы 2,5 эсе өскөн. 13-чү июль күнү айттырбай келген жаратылыш кырсыгы Баткен облусунун бир катар аймактарын жабыркатты. Бул үйүн бузулбай деди, кайра-кайра тергелгендиктен чыдыктер бузулуп калды. Кыргызстанда адам өмүрүнө кооптуу илдет күн санап көбөйүүдө. Сутка ичинде дагы 421 адамдан коронавирус аныкталып, жугуштуу илдет дагы 2 адамдын өмүрүн алды. Мындан сырткары пневмонияда күч алгандыгына байланыштуу өлкөдө 220 демалдыруучу аппараты жетишпей жатат. Эпидемиологиялык абал тууралуу кенен кийинки сюжетте. Соңку бир сутка ичинде пневмониядан 45 бейтап казы болду. Казы болгон 45 адамдын 23-ү облустарда, 22-си Бишкек шаарында катталган. Муну менен пневмониядан казы болгондордун жалпы саны 497 түздү. Ал эми коронавирустан 2 бейтап көз жумду. Алар жайыл аймактык ооруканасында 58 жаштагы эркек жана 67 жаштагы аял. COVID-19 илдетин жуктуруп алып дарыланып жаткан бейтаптардын саны 652 адамды түздү. Алардын ичинде оор абалда 128, бейтап жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жаткан бейтаптардын саны 21, орточо оор абалда 420, канааттандырарлык абалда 104. Мындан сырткары Бишкекте коронавируска байланыштуу ачылган күндүзгү стационарда жеңил бейтаптар тейленүүчү кызыл зонадагы ыктыярчы болуп иштеп жаткан 22 жаштагы Адинай Мырзабекова аттуу студент кыз. Бишкектин Көлмө конушундагы номер 78-чи гимназия мектебинин директору 54 жаштагы Элнура Музаева жана Ош шаарынын Киров атындагы орто мектебинин директору 61 жаштагы Гүлнара Туташева жугуштуу илдеттин айынан каза болду. Ал эми бир сутка ичинде дарыланып жаткан 109 бейтап айыгып үйүнө чыгарылды. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасынан 1426 киши айыкты. Ал эми коронавирус деген диагноз дагы 421 адамга коюлду. Алардын 94-ү медицина кызматкерлери. Анын ичинен Бишкек шаарында 176, Ош шаарында 58, Чүй облусунда 87, Ысык Көл облусунда 31, Ош облусунда 6, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 21, Жалал Абад облусунда 40, Талас облусунда 1 учур. Кыргызстанда 14-чү июлга карата коронавирус жуктурган учурлардын саны жалпы 11538 жетти. Алардын ичинен 1875 медицина кызматкери, илдеттен жалпы 4995 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 149 адам каза болду. Оорунун очогу Борбор калаа Бишкекте 5 лаборатория иммуноферменттик анализ ала баштады. Ал тест аркылуу адамдын организминде коронавирустун бар экенин же өтүп кеткенин билүүгө болот. Банецкий, Евролаб, Неомед, Хуман, Интермедикал жана Аквалаб жекеменчик лабораториялары бул лабораториялары атайын режимдик комиссиянын уруксаттарын алып санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө жана ооруларды алдын алуу борборлорунун уруксаттары менен ушул иммуноферменттик анализдерин жүргүзүп баштады. Бүгүнкү күндө өлкөдө жасалма демалдыруучу 572 аппарат бар. Өткөн аптада Кытайдан 1000 кычкылтек концентратору алынган болсо, учурда дагы жасалма демалдыруучу 220 аппарат жетишпейт. Пандемия башталгандан бери гуманитардык жардам аркылуу 23 өпкөнү жасалма демалдыруу аппараты алынды. 5 СИП аппараты, 130 БИПАП аппараттары алынды. Азыркы күндө донорлордун каражаттарын эсебинен сатып алууга атайын 63 өпкөнү жандандыруу аппаратына тендер өткөрүлдү.
Алеми Өзбекстан Республикасынан дағы өткен жұмада бұл жөнді біз дағы айтып кеткенбіз белгілеп, өткені жасалма демалдыру аппараттары келді, БИПАП аппараттары, 100 дана аппараты келді. Бұлар бірінші шардық клиникалық орқанасына, алтыншы шардық клиникалық орқанаға, фтизиатрия борборына, темір жол орқанасына, хирургия борборна, инфекциялық орқанаға, екінші төрет үйіне, Манас Ганси госпитальдарына бөлініп қалғандары бүгінгі күнде резервте болып жатады. Қолыпты елдет күн санап өрчіп жатқандығына байланышты дүйнелік саламаттық сақты ойымы жарандарды милетті түрді бет қаптағыну, қолды жуып тұру жана социалды қаралықты сақты ережелерін атқару менен ғана қырдалдың оңылышын ескертті. Егер бұл нормалар сақталбаса, жақынғы аралықта жашуы мұрдағы қалуына келбет екендігін білдірішті. Айджамал Олжобайғызы, Бақтияр Асылбекұлы, 7-ші канал, Ош. Министрлік стационарда іштеген студент қыздың өлімі бойынша түшіндірме таратты. Саламаттық сақтау министрлігінің мағлұматына ылайық 13 июльда саат 19:45 шамасында Бишкекте коронавирусқа байланышты ашылған күндізгі стационарда ықтиярчы болып іштеп жатқан 22 жаштағы студент қыздың денсаулығы кескен начарлап денесі қарыша бастаған. 40 минуттай жандандыру әрекетінен майнап шықпай бейтап 1 сағаттан кейін көз жұмған. Кесіптестердің айтымында марқұм аға чейін денсаулығы бойынша арызданған емес деп айтылады министрліктен мағлұмат. Алдын ала маалымат бойынша өлімдүн себеби эки тараптуу пневмония. Толук диагноз соттук медициналык иликтөөнүн жыйынтыгынан кийин белгилүү болот. Маркум 22 жаштагы Адинай Мырзабекова Бишкекте коронавируска байланыштуу ачылган күндүзгү стационарда ыктыярчы болуп иштеп жаткан. Ал медициналык академиянын 5-чи курсунун студенти болчу. Ооруга туруштук берген дарыгерлерден шайы ооду. Дагы кошумча ак халатчандарды катарга тартуу зарылдыгы бар. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов бул негизги маселе экенин моюнга алды. Эми абалга кантип каршы турушат маселе ушунда жатат. Бишкек шаарында дарыгерлер жетишсиз болуп жатса, Ош бул көйгөйдү чечүүгө бел байлады. Илдетке сөөмөй көзөгүнгө ыктыярдуу дарыгерлер да келүүдө. Оору күч болуп даярдалган жайлар четтен толуп жатат, бирок бейтаптарды караган дарыгерлер жетишсиз болуп, алар буту-бутуна тийбей иштөө каргасыз болду. Негизги максат илдетке каршы туруп, аны жеңүү. Ооруканалардан сырткары башка жайлардагы бейтапканага айланды. Оорунун башталганынан бери ага каршы турган дарыгерлерден шайоодо. Бүгүн 94 дарыгер ооруну жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Жалпы саны 1875ке жетти. 149 илдеттен каза болуп, эң мыктылары арабыздан кетти. Мына 30% тегерегинде деп айттым. Азыр андан да көбөйүп кетти. Медициналык кызматкерлер бүгүнкү күндө ооруп атат. Өздөрү ооруп атат, же контакт болуп обсервацияда жатат. Ошондуктан жетишпегендиги, кадр жетишпегендиги бүгүн да байкалууда. Бишкек шаары орнун очогуна айланды. Түйшүктү моюндаган дарыгерлер жетишпей жатат. Бишкек чөбастарында жер жерлерден келген 100 ашуун дарыгер кошумча тартылган. Оору каптаган мекенине көмөктөшүү үчүн өз ыктыяры менен 45 дарыгер келген. Алар кардиолог, эпидемиолог жана терапевт медайымдар. Жардам бергени келдик кыргыз элибизге. Барыбызга денсаулык ушул апат батырак жок болуп кетсин, мы вместе силы. Ош шаары маселени чечүүгө бел байлады. Шаар бийлиги ыктыярдуу жаштарды катарга чакырып учурдалар күндүзгү стационарда кызмат көрсөтүп жатышат. Муктаждыкка жараша чакыртуу болуп атат. Эми муктаж болсо чакыртуу болуп атат. Болбосо эмгек өргүдө жүргөндөрдү жүрүп атышат азыр. Анан эми жанагы группа риска деп коебуз. Өзүн өнөкөт оорулары барларды, жашы өтүп калгандарды биз аларга мындай четтетип турганга аракет кылып атабыз. Ош облусу боюнча дарыгерлер жетиштүү абалдан чыгуу үчүн аймактагы ишсиз калган халатчандарды кызматка тартуу аракети жүрүүдө. Бүгүнкү күнү Алай районунда 9 Каракулжа районуна 5 ыктыярдуу дарыгер барып кызмат көрсөтүп баштаган. Айлык маяна өкмөттүк казынадан баягы дагы өзүнчө чегерилет. Катардагы врачтын айлык маянасын алышат. Өкмөт башчы дарыгерлердин жетишсиз болуп жатканын негизги көйгөй катары кабылдап, кошумча күч тартуу зарылдыгын айтты. Ыктыярчылар менен бирге эмгек өргөө кеткен дарыгерлерди мөөнөтүнөн мурда чакыртып алууга аргасыз болушкан. Эң негизги маселе азыр ушул сиздерди узкий специалисттерди жетпей аткан болуп атат да. Ушул маселе бизди азыр чейин аябай көйгөйлүү.
Буга чейин саламаттыкты сактоо тармагына көңүл бурулбагандыгын бул тармактын адистери айтып чыгышты. 30 ирет өкмөт башчы, 4 ирет өлкө башчы, 6 ирет жогорку кеңеш шайланып келип алардын практикасында ири органа курулгандыгын эч ким эстей албайт. Мында улам абалды ачыктаган оорудан соң бул тармак көңүл бурууга муктаж. Ден соолук үчүн саламаттыкты сактоого бөлгөн эмес. Мурдагы структураны кармап калабыз деген аракеттери менен келген калдык бюджеттен бөлүнгөн акча менен кармап келген эң ылдыйкы айлык акы медработниктерде болгон. Казакстан менен Россияда медиктерге, медицинский иштеген кишилерге жакшы шарт түзүлгөнүнө байланыштуу көпчүлүгү кетишти, өздөрүнүн сыйлаган өздөрүнүн билимине баалай алган кесипкөй врачтар. Ошон үчүн врачтардын кыргыздарда өзү биринчи байлык ден соолук деген менен биринчи ден соолугуна кишилер өздөрү көнгөн эмес. Буга чейин өлкөгө сырттан келген мекендеш дарыгерлер көмөк көрсөтүү үчүн келишкен, алардын тамак ашына, жашоо жайына шарт түзүлгөн. Алим Абалдан улам Германияда иштеп жүргөн дарыгерлер кесиптештерине онлайн кеңеш берүүнү дагы колго алышкан. Муну менен катар Европанын башка өлкөлөрүндө иштеп жүргөн дарыгерлер дагы катарга тартылат. Кыргызстанда дарыгерлердин саны 14 миңден ал эми орто медициналык персоналдардын жалпы саны 35 миңден тегерегинде. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакча Расылбек улу, 7-чи канал, Ош. Өлкөдө дары-дармек тартыштыгын жаратпоо өзгөчө көзөмөлдө турат. Атамекендик фармацевтикалык өндүрүштүн мүмкүнчүлүктөрүн колдонуунун жолдору караштырылып жатат. Өкмөткө дары-дармектерди сырттан ташып келүү чараларынан сырткары фармацевтикалык компанияларды дагы колдоо сунушталат деп айтты өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков. Бүгүн 14 июлда Бишкектеги биринчи медициналык жардам көрсөтүү боюнча жарандарды кабыл алуу үчүн ачылган түнкү стационарга барган учурда. Аталган стационар алгачкы медициналык жардам көрсөтүү боюнча жарандарды кабыл алуу үчүн ачылат. Ал түнкү стационарлардын ичине чет өлкөлөрдөн келген мекендештердин ичинен ыктыярчы медиктер тартылган. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциясы менен күрөшүүдө Кыргызстанга жардам көрсөтүү үчүн чет өлкөлөрдөн келген мекендеш медиктердин позициясын өзгөчө ыраазычылык менен белгиледи. Сооронбай Жээнбеков өкмөт элдетин очогунда иштеп жаткан дарыгерлердин айлык маянасын көбөйтүп жатканын, аларды өзгөчө камкордукка аларын айтты. Мамлекет медиктерге ар дайым кам көрөрүн жана мындан ары дагы аларды колдоого аларын баса белгиледи. Медициналык кызматкерлер тиешелүү бардык төлөмдөр жана медициналык каражаттар менен өз маалында камсыз болорун кошумчалады. Бүгүнкү күндө ыктыярчылардын эмгеги баа жеткис. Мындай уул кыздарыбыз турганда илдетти жеңеребизге бекем ишенем. Жабылат көтөргөн жүк жеңилдейт элибизди. Калк башына түшүк түшкөндө ынтымакташа кол сунган ыктыярчыларга ыраазычылык билдирем деп баса белгиледи мамлекет башчысы. Хиджам аркылуу коронавирустан келип чыккан вирустук пневмонияны дарылоого болобу? Жарандык активисттер кан алдыруу аркылуу кооптуу вирустан улам пайда болгон өпкө кагынын айыктыруу мүмкүн деген маалыматты жар салды. Бул коомчулукта талаш пикирлерди жаратууда. Аны колдогондор да кооптуу экенин айтып, четке каккандар да болууда. Анын үстүнө жугуштуу илдетти мындай жол менен дарылоо ооруну жайылтууга себеп болуп калышы ыктымал дегендер да жок эмес. Кабарчыбыз Мээрим Ташыбекова бул суроолорго адистерден жол издеп көрдү. Бул жерден эки точкадан эле хижам алып жүргөндөр билет, эки точкадан алып койсун, анан 10 күн ичинде 3 жолу хижама кылса эле кудай буюрса адам айып кетип атат да. Интернетте хижама менен дарылоо аркылуу вирустук пневмониядан арылууга болот экен деген маалымат желдей тарады. Мындай маалыматты активист Алмаз Райымбеков өзүнүн мисалына таянып коомчулукка жарыялаган. Айтымында хижама ыкмасы аркылуу өпкөнүн астында топтолуп уюп калган канды тазалоо менен кислороддун жетишине жол ачып берсе болот экен. Мындай ыкма менен 20 ашуун адам пневмониядан сакайып чыкканы айтылууда. Ошо хижама тартканда өлүк баягы жакшыгандар катуу катуу айланып бул чыкпайт. Никогда жакшыган хижамадан чыкпайт. Именно өлүк кан чыгат. Мындай айтканда жөн эле мёртвый кан, курс лишний. Ошолор кийин барып ана тромб создавать этет да. Анан ошолор чыгып кеткенден жаңы кан өзү организм баягы жеп аткан тамактары, витаминдери жаңы канды ошо жакшы мындай жаңы канды пайда кылат дагы, анан ошентип эле кудай буюрса организм жеңип чыгат экен. Бул маалымат жарык көргөндөн тартып хиджама боюнча ача пикирлер айтылууда. Кооптуусу бүгүнкү күндө Кыргызстанда колунан келгени келбегени деле кан алуу аркылуу дарылап келет. Анда бир эле банканы бир нече кишиге колдонгон учурлар бар. Андыктан спид, гепатит сыяктуу кооптуу илдеттерди жугузуп алуу коркунучу көп. Ошондой эле айрымдары туура эмес жерден тилип алып, тескерисинче саламаттыкты зыянга учуратышы ыктымал. Бирок аны Мухаммед пайгамбардан калган сүннөт деп колдогондор да жок эмес.
намазын, ошо хадистер бар, бул турасында, ошо каналдыруу турасында, ошол эң жакшы дарылоонун бир ыкмалынын бири хижама деп айтканда, ошо каналдыруу деп. Ай менен эсептегенде ошону айтылгондо 17-чи, 19-чу, 21-чи күндөрү так сандагы күндөрдө алдыруу керек. Бул ыкма коронавирус илдетинен да дарылайт экен деген маалыматтар пайда болгондон тартып, Бишкектеги хижама борборуна 300-дөн ашуун адам кайрылган. Мындагы дарыгерлердин айтымында буга чейин алар бейтаптарды бактериалдык пневмониядан сакайтып келишкен. Ал эми соңку мезгилде коомчулукту дүрбөлөңгө салган вирустук пневмония андан кыйла оор формада болгондуктан бардык эле учурда дарылоо ийгиликтүү аяктай бербейт. Мында ар бир пациенттин кан басымын текшерип, өнөккөт оорулары жокторду гана хижама менен дарылашат. Коронавирус учурунда хижаманы эки учурда жасаган аябай эффектив деп эсептейм мен как специалист катары. Биринчи бул хижама качан эгер адам пневмония менен ооруп баштаганда жаңы башталат го, ошондо адам өзүн жакшы сезет, ошол учурда хижама жасаса оорунун процесси батыраак өтүп кетет. Экинчи учур болсо бул качан адам уже оорудан айыгып восстановление болуп келатканда хижама жасай турган болсо батыраак восстановление болот. Мамлекеттик бейтапканаларда мындай процедуралар колдонулбайт, бирок тери ооруларына кабылгандарды жана каны коюлуп кеткендерди атайын кан алдырууга жолдогон учурлар бар. Бирок дарыгерлер аны үй шартында жасоо өтө кооптуу экенин эскертишет. Ал эми атайын клиникаларда банкалар жана тилүүчү устаралар бир гана ирет колдонулат деп ишендиришти. Атайын одноразовый банкалар бар, буларды биз хлоргексидин менен атайын тазалап, анан пациенттерге колдонобуз. Анан кийин ушул хижамада дагы спирт колдонбош керек, себеби спирт атайын кожанын пораларын жабып салат. Биз атайын более күчтүүрөөк хлоргексидин колдонобуз. Анан кийин биз колдонгон мындай медицинский салфеткалар, булар стерильный, стандартка жооп берет. Жана ошондой эле мындай колдонула турган лезиялар, булар баары стерильный. Хижама кан айланууну жакшыртып, муундарды тазалап, иммунитетти бекемдери айтылып келет. Баш ооруну жана нервтеги кан басымдын жогорулашында кан алуу жолу менен ийгиликтүү дарылаган учурлар көп. Бирок бардык ишти атайын билими бар, каныккан адистер гана аткаруусу зарыл. Анын үстүнө бул ыкманы вирустук пневмониядан дарылоо жолу катары сунуштап жаткандар өздөрү деле салттуу медицинанын көмөгүн жокко чыгарган жок. Мээрим Ташыбекова, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстан ички иштер министрлиги Орусиядан кыргызстандыктар үчүн уюштурулуп жаткан чартердик каттамдардын тизмесине киргизүү үчүн акчалуу шектүүлөр аныкталганын билдирди. Милициянын маалыматына ылайык 12 июнь күнү Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгүнө 3 жаран кайрылган. Алар 27 жаштагы кыргызстандык жаран элчиликтеги тааныштары аркылуу чартердик катта менен бараткандардын тизмесине кошууну убада кылып 50,000 рубль алганын айтып таанышкан. Бул факт Орусиянын ички иштер министрлигинин Москва шаары боюнча башкармалыгына катталып, кылмыш жаза кодексинин 159-чу беренеси алдамчылык боюнча кылмыш иши козголду. Элчиликтин алдында түзүлгөн атайын комиссияга 26 июнда Оштун Ноокат районунун тургуну ооруп жаткан тууганын Кыргызстанга кайтарууга жардам берүү үчүн кыргызстандык жаран 10,000 рубль сурап жатканын айтып кайрылган. Бул кайрылуу боюнча ички иштер министрликтин Орусиядагы өкүлчүлүгү ыкчам иликтөө жүргүзүп, Алай районунун 47 жаштагы тургунун кармаган. Учурда тергөө жүрүп жатат. Борбордук шайлоо комиссиясы КСДП саясий партиясынын парламенттик шайлоо карата өкүлдөрүн каттоодон баш тартты. Бул тууралуу 14 июлда Бош шайкомдун мүчөсү Абжапар Бекматов билдирди. Анын айтымында комиссиянын 13 июндагы отурумунда КСДПнын жетекчиси катары Сагынбек Абдрахмановду көрсөткөн тараптан жана бул партиянын лидери деп мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди тааныган тараптын арыздары каралды. Жыйынтыгында Бекматовдун айтымында эки тараптын соттук териштирүүлөрү аягына чыга элек болгондуктан бул партиядан өкүлдөрдү каттабай туруу тууралуу чечим кабыл алынды. Атамбаев төптөгөн КСДП 2019 жылы экиге бөлүнүп, анын бирин Атамбаевсиз КСДП саясий кыймылынын жетекчиси Сагынбек Абдрахманов, ал эми Атамбаевди жактаган тарапты Жогорку Кеңештин депутаты Асель Кудуранова убактылуу жетектеп келди. Бул кызматты ал быйыл 27 майда Жогорку Кеңештин депутаты Анвар Артыковго өткөрүп берген. Эки тараптын ортосундагы талаш тартыш жагдайы соттордо каралып жатат. Өлкө казнасы бөксөрүп турганда Жогорку Кеңештин чыгымы өчөшкөнсүп, июнь айында 2,5 эсеге көбөйүп, бюджеттен 97,227,000 сом кеткен. Эл өкүлдөрү эмгек өргү үчүн эле 200,000 сомдун тегерегинде каражат алышкан. Коомчулук коронавирус менен алышып, дары-дармекке акча таппай жатканда депутаттар мындай эсепсиз акчаларды алган кылыгы көпчүлүктүн сынына кабылууда. Бул боюнча Сапар Акумбеков кенен айтып берет.
Жогорку кеңештин июн айындагы жалпы чыгымына мамлекеттик казынадан 97 миллион 227 миң сом каражат кеткен. Бул май айындагы чыгымдан 2,5 эсеге көптүк кылат. Өлкө экономикасы өп-чап болуп турган чакта депутаттар эмгек өргүүгө 200 миң сомдун тегерегиндеги каражатты алып жаткандыктары көпчүлүк элдин кыжырына тийүүдө. Бирок мындай маалыматтарды депутаттардын көпчүлүгү эмгек өргүүсүнө олчойгон акча алган жокпуз деп жашырып келишкен. Эл өкүлү Марлен Маматалиев чындыгында эле өргүү үчүн эл арасында кеп болуп жаткан сумманы депутаттар алганын моюндады. Баягы стажы көп, тиги немеси чоңдор ошол суммага жетип калышы мүмкүн. Меники анча чыгым жок, мен канча жетпейт. Мен 120 ал экен, ушунун тегерегинде мага түшкөн экен карчыкагач. Негизи стажга байланыштуу, иштеген мөөнөсүнө байланыштуу ошончо акча алгандар бардыр. Туура. Жогорку кеңештин июн айындагы жалпы чыгымына казынадан 97 миллион 227 миң сом кеткен. Май айына салыштырмалуу чыгымдар 2,5 эсеге көбөйгөн. Май айында бул көрсөткүч 39 миллион 610 миң сомду түзгөн. Айлык акы үчүн 77 миллион 210 миң сом кетсе, социалдык муктаждык төлөмдөргө 10 миллион 539 миң сом кеткен. Товарларды жана кызматтарды сатып алуу үчүн 393 миң сом сарпталган. Эмгек өргүү үчүн айрым депутаттар 200 миң сомго чейин жакын каражат алган. Эмиль Үмөтәлиевтин айтымында жогорку кеңеш өлкө кыйчалыш учурда эсепсиз чыгым кетирип отурганы туура эмес көрүнүш деп эсептейт. Бир гана депутаттар эмес, өкмөт өкүлдөрү дагы көп чыгым сарптай турганын баса белгиледи. Көбүрөөк чыгым кылып атканы азыркы мезгилде жумуштан качып кеткендери бул сындалсын. Бирок мындан дагы акыл эстүү, күмөн саноо жана сын аткаруучу бийликке болуш керек. Аткаруучу бийлик салыштырмалуу, ушуга салыштырмалуу канча акчаны ушул эле мезгилде коротуп атат болду экен. Алардыкы мындан кем болуп чыкпайт. Коронавирус илдети күчөп турган чакта ар бир жаран колунан келишинче колдоо көрсөтүп жатса, депутаттар казынаны какшытып, чыгымдарын арттырып жатканы жосунсуз жорук, дейт Темирбек Асанбеков. Негизи өзлөрү билип атат, ушу 6-чы сазыпка коомдун берилген баасын кандай гана сөздөр менен, ыплас сөздөр менен сындап атышат. Ошонун баарын эске алып, ушу 6-чы сазыптын өкмөттүктөгү экономикалык тармакта кетирген каталарын эске алып, жакында да шайлоо болот. Депутаттар моралдык жактан милдет алып, эми такыр эле акча жок, жашай албайса да ошонун кандайдыр бир пайызын атайын фонддорго которуп берип, врачтарга жардам бердик деген бир демилгени баардыгы акыркы сессия менен чыгарып койсо, бүгүнкү күнү кичине жүздөрдө жарык болуп калмак. Коомчулук болсо эл кыйын кырдаалга тушукканда да өлкө казынасын кемирип жаткан эл өкүлдөрүнө ичи чыкпай тургандыктарын бир ооздон билдиришти. Аларга мен действительно нааразымын. Нааразымын, потому что калкка эч кандай жардамы жок. Эч кандай жардамы жок. Эл мисалы үчүн ооруп атат. Өзүнүн чөнтөгүнөн акчаны чыгарып дарыларды сатып алып атат. Негизи депутаттарды эми айтып кетер, айтып кетчү нерсе эмеде белгилүү элдин баары эле билип атпайбыз эмненин баарын кылып атышат. Элдерди карап койсо болмок бир жолу кайтачы. Анан ичип ичеген жагынан жеп эле атышат, жакшы элечи. Элге ачыкка чыгарбайтпы, ачык иштешпей эле эч кимдисичи. Элди арашпайбы дегенде ала кабал кыйын болуп атпайбы азыр туура. Ошон алар булар болду да жеп көнгөн алар. Мөрө келди кичине карап мына дарылап сарылап дегенде. Илдет күн сайын кулачын жайып, мамлекеттин чөнтөгү эңшерилгенине карабай, депутаттардын чыгымы 2,5 эсе өсүп, ишенген кожом сен болсоң алдалдынан тал карма деген заманда жашап жатабыз дешет коомчулук. Элди ойлобой өз көмөчтөрүнө күл тарткан 120 депутаттын бизге кереги барбы деген суроо күндүн темасына айланууда. Сапар Акунбеков, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Бишкектеги ботаникалык бактын 3000 чарчы метри өрттөнүп кетти. Учурда өрттүн себеби такталып жатат. 1938 жылы түзүлгөн ботаникалык бак өсүмдүктүн көп түрдүүлүгү боюнча Борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинен биринчи орунду ээлейт. Эл аралык ботаникалык бакчалар ассоциациясынын мүчөсү. Ушул тапта бакчанын аянты 124 гектарды түзөт. Анын 36 гектар жеринде сейилдөгү шаар тургундарына уруксат берилген. Акыркы жылдары бакчада кайра-кайра өрт чыгып, бак тарактар куурап жатканын активисттер айтып келишет.
13 июль күнү айттырбай келген кырсык Баткен облусунун бир катар аймактарын жабыркатты. Баткен районунун Сулбашы айыл аймагындагы Бозадыр Каратокой айылындагы 6 турак үйгө бир мектеп жана балдар бакчасын 15'ten ашуун турак үйдүн куруусун селдин суусу каптаганы маалым болду. Учурда ыкчам штаб түзүлүп чыгымдарды эсептешүүдө. Чолпон Аяпа 72 жашта, ал 2 жыл мурун жаңа куруп бүтүргөн үйүнүн жертөлөсүнө селдин суусу толду. Ал эми үйүнүн экинчи бөлүгүнө толугу менен сел кирген. Бул жолку апат жылдагыга салыштырмалуу катуу болгонун айтат. Сел каптаган үйүндө буга чейин жашап келген болсо, эми минтип жараксыз абалга кептелди. Бүтүрөп үйүн өз болуп, балдарын жашап турат эле. Кайтып көчүп чыктылар. Аяпа. Бир эле кулукта бул бардык бузула турган үй болуп калды, жерабет истемек. Бүтүрү дагы жаман болду, бүйүлгү дагы жаман болду. Энди мындай бул үйүн бузулбай деди, кайра-кайра тергелгендиктен чүтүп тез бузулуп калды. Айттырбай келген кырсык элди кыйнады. Селдин кесепетинен кара токойлуктар гана эмес, Бозадыр айылынын тургундары да жабыркап турушат. Айылдын айрым тургундары үй салабыз деп даярдап турган курулуш материалдары селдин айынан жараксыз абалга келген. Адат былтыр да келген, быйыл дагы ушундай эле сел келди. Мына стройка кылабыз деп шагал төктүргөнбүз, семон төктүргөнбүз, баардыгы жараксыз болду. Кышка камданган салат, вареньяларым дагы баары жараксыз болду. Ушу өкмөт жактан эч кандай бизге жардам жок. Бул үйдүн кожойкеси үчүн чакканы көтөрүп алып, селдин суусун кечип, сырттан суу алып келмей ага адатка айланган. Себеби жыл сайын ушул мезгилде бул айылда катуу жааган жамгырдын айынан бул жерге сел келип, сел каптап калат. Ал эми үйгө кирүүчү башка жол жок. Мына ошондуктан бул үй бүлө мүчөлөрү минтип селдин суусун кечип өтүүдөн башка аргасы жок. Он үчүнчү июль күнү жааган жамгырдын кесепетинен улам бир топ үйлөр чыгымга учураган. Кубаны Жанарбаев жаңы там салуу үчүн курулуш материалдарын жыйнап жүргөн болчу. Тилсиз жоо үйүн алдында жыйналып турган курулуш эмеректерин көз ачып жумганча агызып кетти. Бийлик тарабынан эмчиэстен эч жардам жок бизге. Бир дарыядай келди да, эми каттуу сел келди. Ушул селран жолу ушул жер. Ушул жерге үйлөт да бар сел. Менде ушул материал бар деп ушундай чыгач басып койгон болчумун үй салам деп. Курулуш материалы. Анан шиферлер бар болчу, мына шиферлер агызып кетти. Бар шиферди 30-40 шифер каптыр калганы агып кетти. Бир үйгө жете турган 120 шифер бар эле. Анан курулуш материалдан чыгач бар эле. Суубашы айыл өкмөтүнүн Бозадыр, Карабулак, Каратокой айылдарында да сел жүргөн. Анын кесепетинен бир орто мектеп, анан балдар бакчасы, анан 6 үйгө сел суулары кирген. Бүгүнкү күндө өздүк курам ошол жерге жардамга кеткен. Ошол жерде кетирилген чыгымдар, жабыр тарткан семалар такталууда. Ал эми 12 июль күнү Лейлек районунда да сел жүрүп, 38 бодо мал агып, 4 турак жайга сел кирген. Учурда ыкчам штаб түзүлүп, эсептөөчтөрү жүргүзүп жатканы маалым болду. Аны менен катар Баткен районунун Каратокой Базадыр айылындагы чыгымдар да аныкталууда. Ажамал Мырзадоолат кызы, Манасбек Исмаилов, 7-нчи канал, Баткен. Ош шаарында дагы бир жай обсервацияга берилди. Кыргызстан Ислам университетинин ректору Нарматов Абдышкуражы аталган окуу жайдын атынан Ош Куран борборун Ош мэриясына учурдагы кырдаалга байланыштуу убактылуу обсервацияга берди. Аны менен катар аталган окуу жайдын атынан ректор Нарматов 5 дана концентратор жана 60 дана медициналык коопсуздук кийимин тапшырып, аталган обсервацияда эмгектенүүчү дарыгер кызматкерлерге тамак аш муктаждыктарында камсыздай турган болду. Дин аалымы учурдагы кырдаалда бири бирине жардам берип, илдетке каршы турууну, дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырды. Ачка жатса, кошуна ошону билип, ачкалыгын билип, көңүл бурбаса ал менин үмүтүм эмес дейт пайгамбар. Ошондуктан мамлекетибизге мындай түшүк келип аткан кезде биз Кудайым буйурса колдон келген жардам берүүгө даярбыз. Ошол эле кезде силерди массалык маалымат каражаттардан бир пайдаланарым. Кээде ушундай эмеде кээ бир түшүнбөгөн инсандар болуп келген. Эгер келип калса бизге жугуп калабы, башка болобу, андай дебеш керек. Урматтуу мусулман бир туугандар, бул апаттан баардыгыбыз биримдикте, ынтымакта жеңебиз, Кудайым буйурса.
орыны берген шыпаны да Кудай берет. Бирок мындай да кайдегер болуп турбаса, ар бирибиз жардам колубузду узатышыбыз керек. Ош облусунун Куршап айыл аймагындагы бейтаптар эми гепарин дарысын акысыз алышат. Мындай шартты аймактан чыккан активдүү жарандар түзүп беришти. Алар каражат чогултуп, медициналык жабдыктар, дем алдыруучу аппараттарды, коргоночу кийимдерди, аны менен катар зарыл дар-дармектерди чет өлкөдөн сатып алдырышты. Аймактык ооруканага Бишкекте Ошто Россияда иштеген Куршаптык азаматтар кол сунушкан. Ош облусунун Куршап айыл аймагындагы дарыгер аймактагы медициналык жабдыктар жана коргонуучу кийимдер жетишсиз экенин жазып, ага жетекчиликти күнөөлөп чыккан. Билдирүү интернет баракчаларына тарап талкуу жараткан болчу. Көп өтпөй маалымат чындыкка дал келбеси аныкталып, көзөмөлгө алынган. Бул окуяга Куршап айылынын активдүү жарандары жакшы тараптан реакция жасашты. Бир муштумга түйүлүп, 2 күндө 1 миллиондон ашык каражат чогултушкан. Атайын Россия жана Түркиядан медициналык жабдыктарды буйуртма берип, бүгүн аларды аймактагы ооруканага тапшырышты. 1 миллион 350 миңдин тегерегинде акча топтолду. Эми ошолорду кармап отурбай, тез арада ушул Турцияга буйуртма берип, мынау концентраторлорду жаңы 40 заманбап концентраторлорду алды. Марттан бери бизди текшерүүчүлөр кыйнады, контроль кыйнады, жардам эч ким жок. Айла кеткенден анан ошо калкка кайрылдык да. Мен ойлодум мындай болбойт деп ойлогон эмесмин, бирок карап көрсөм эл деген эл экен. Элдин арасында аксакалдар бар экен, энелер бар экен, жаш патриот жигит өзүбүздүн үлкөлөр бар экен. Аябай жакшы жардам беришти. Рахмат силерге, чоң рахмат. Мындай жардамга келген жарандардын жалгыз тилеги аймактарды борбордогудай оор абалга жеткирбөө. Ошондуктан алдын алуу максатта гепарин дарысында чет өлкөдөн дүмүнөн алдырышты. Айрым шаарларда карайлап издеп кымбат баагада табылбай жаткан гепарин дарысы эми айылдыктарга акысыз берилет. Азыр 150 пачка гепарин жолдо ошо жакын арада келип калат деп каласа, дагы кийинки ошо топтолгон каражаттарга эми ушул келген ооруларга ушул дары-дармек алып берейли деген чоң немени коюп атышат өздөрүнүн алдына. Кудай каласа ушунун үстүнө иш алып барышат. Биздин өзүбүздө болгон запас гепаринди пайдаланып атабыз, бирок ал тез эле мындай темпте кетсе тез эле түгөтүп алабыз. Ошон үчүн биздин мына бир борлор ошо медиктер баракчыкт арасында ошо гепарин өтө керек деген экен. Азыр бир партия гепаринди алып келип бизге беребиз деп атат. Эртең күнү келип калат экен. Чоң рахмат. Куршап айылынын жигердүү жарандары медициналык жабдыктар менен толтуруу менен гана чектелип калышкан жок. Аймактык ооруканага заманбап шарттарды түзүүгө да кол кабыш кылышууда. Эң элиде жуунуучу жайларды куруп берүүдөн башташкан. Кайрымдуу жарандардан акчалай жардамдар дагы топтолуп жатат. Алдыда дары-дармектер сыяктуу муктаждык курч болгон каражаттарга коротулмакчы. Куш кабар келди, Свердловтон дары-дармек келип түштү деп. Аны дагы атайын машина менен алып келипсе, аны дагы тапшырып беребиз. Андан кийин эртең 3-чү күнү среда күнү Москвадан рейс болот деп атат. Кудай каалап ошого успеть этип калса 254 миңдик дары келет. Эске сала кетсек, Куршап жалпы дарылоо борбору 54 миңден ашык калкты тейлейт. Бүгүнкү жардамды кошкондо мындагы кычкылтек концентраторлорунун саны 20 ашты. Деген менен жасалма дем алдыруучу аппарат бирөө гана. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чү канал, Өзгөн району. Психологтор калкты терс маалыматтардан алыс болуп, позитивке басым жасоосун кеңеш беришет. Учурда өлкө аймагында түзүлгөн психологиялык жардам көрсөтүү борборлору элге кызмат көрсөтүүдө. Бишкек жана Ош шаарларында иштей баштаган бул долбоор COVID-19 эпидемиясынан улам түзүлгөн кырдаалда элге онлайн түрүндө психологиялык жардам көрсөтүүчү клиникалык долбоордун алкагында ишке ашырылган. Ал эми байланышка чыгып жаткан адамдардын 70% борбор калаанын жашоочулары түзөт. Учурда психологиялык жардамга коронавируска чалдыккан адамдар алардын жакындары гана эмес, жалпы коомчулук муктаж болуп жатат. Буга байланыштуу Ош жана Бишкек шаарларында калкка психологиялык жардам көрсөтүү үчүн атайын борборлор түзүлгөн. Мында кызматкерлер элди кайрадан түстүү жашоону түзүүгө үндөп жатышат. Өзүнө күндөлүк күн тартибин түзүп алыш керек. Эрте менен эрте турам, зарядка жасайм, тамакка даярданам, эртеңки тамакты берем, балдар менен китеп окуйм, сүрөт тартабыз, оюн ойнойбуз деп мына ушундай өзүнүн бир күндүк позитивдүү күн тартибин түзүп алууну сунуштап атабыз. Анан албетте бейкуттуу уйку болуш керек.
Уйкусу албетте чын болуш керек. 7-8 сааттык нормалдуу уйкуда инсан ошол адамды бисунуштатабыз, жакшы уктаңыз деп. Ага кошумча элдин позитивдүү болуусу чоң жардам берет. Психологтордун айтымында мындай кыйын учурда дүрбөлөң болбой, стресске чалдыкпай, ден соолукка зыян келтирбей маанай көтөргөн жакшы нерселер менен алектенүү керек. Биздин илгери ата-бабалар айткан эмеспи, жакшы ниет жарым ырыскы деп. Ошондон канчалык жакшы ниеттер жасап, мен бүгүн жакшымын деп жылмайып, гүлүп, күлкү дагы бул өзүнчө бир терапия да. Мына ушуларды жасап, баягы өзүндөгү өзүнүн организмин өзү күчкө салыш керек. Өзү ошого самовнушение деп коет, ошого өз ишеним жаратыш керек. Мына ошону өзү колго алыш керек. Мына ушундай учурда гана адам өзүнө өзү жардам бере алат. Албетте оор кырдаал элге таасир этпей койгон жок. Адамдар акча, тамак аш жагынан гана эмес, психикалык жактан да жабыркады. Ал эми жарандар ошондой учурда эмоцияга алдырбай, тынчтыкты сактап, жаман нерселерден обочолонуп жатышкандыгын айтышат. Уждагы эле жашоомду кылып атам, эртең менен зарядка, тамак ашты уждагыдай эле ичип. Ошо телефон чукулап, телефон окуп, ошентип аласы атабыз, карантин көз эле кыйнап койду, акча көзгө жетпей калды. Баягы кыжалат болбой, күлүп, көңүл көтөрүп жүргөнгө аракет кылып атабыз. Көп баягы ошондой негативдүү жаңылыктарга көп маани бербей атам. Психологиялык борборго кайрылган жарандардын 70% Бишкек шаарынан, ал эми Акчачы Жолдошова күнүнө 20 жакын адамдарга кеңеш берүүгө жетишип жатат. Кеңеш сурагандардын көпчүлүгү илдетке байланыштуу коркуп, дүрбөлөңгө түшүп жаткан адамдар болушууда. Азыр кайрадан дагы коркуп атам, себеби күч ала атпайбы деген мындай дүрбөлөңдөр болуп атат да. Албетте мындай адамдар, мындай жарандар да бир аз болсо да баягы иммунитеттин алсыздыгы болуп атат, анан өзүндөрүнө өздөрү ишенбөөчүлүгү болуп атат, анан өздөрүнө өзү тыңдоочулук болуп атат, дагы эмне болуп кет, кай жер эмне болду деген өзүндө көңүл бур. Ошон үчүн албетте булар алектениш керек. Психологтор жогоруда айтылган кеп кеңештер айта келгенде оңой болгону менен жасаш кыйын экенин айтып, күнүнө бирден эрежени ишке ашыруу аркылуу адам өзүн жеңсе болорун кошумчалашат. Ал эми психолог, психотерапевт, психиатрлар саат 8:00 кечки 20:00 чейин элге аралыктан жардам көрсөтүшөт. Мээрим Алмазбек кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Бүгүнкү күн дал ушундай окуялар менен коштолду. Урматтуу теле көрүүчүлөр, 7-чи каналдын жамааты баарыңыздарга чың ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырыс деп бекеринен айтылган эмес. Таа желдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алдыдагы күндөрү жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Саламатта калыңыздар.